бисмиллахи альхамдулиллах васалату вассалам ала расулиллах сүйүктүү бир тууган пайгамбарыбыз мухаммад мен силер менен кыяматта башка пайгамбарларга жана алардын үммөттөрүнө мактанып сыймыктанам деген ардактуу агайын тууган бүгүнкү жалаа жабуу батаңызды бериңчи сизден төргө өтө албайбыз Сіз отырған жерге отырайыншы, сиздин кешіңізді ичейинчи Сіздің арқаңыздан басқаны оң Сіздің жегеніңіз менің жегенім деп арқасынан аркасынан байбетек болып жүрген адамдар бүгін муфтийни қаралап аға жала жабышты Сіздің қайсыл амалыңыз ма? Байған менен мактанат эми пайгамбарыбыз жала жапқандығыңыз менен бе? аны менен бе анын айыбын чукуп элге шерменде кылгандыгыңыз мененби эмнеңиз менен мактансын ораза жакындап калды орозого даярдануш керек бир ай орозо тутуп кичине күчтөнүп алайын деп соқыр түшүнүк менен жашап келе жатқандар. орозодон да мыкты ибадат бар егер білгіңіз келсе ал орозодон да мыкты ибадат бар дүнүйөдө эң мыкты диета бар кээ биркилер суу ичсем нан жебесем арыктайм эң мыкты диета бул адамдын етін, арқасынан сүйлөп чийки жебе алдынан анын абийирин төкпө анткени ибн умар кабанын жанына келип көздөрүнөн жашын куюлтуп эй каба аллах сени кандай гана урматтуу кылды кереметтүү кылды кандай гана сыйлуу кылды кандай гана сүрдүү кылды кандай гана барктуу кылды бирок билип койгун бул дүйнөдө жашаган ар бир момун мусулмандын кадыр баркы сага караганда аллахтын алдында алда канча жогору деген бүгүн намазыңарды жүздөн окуган каабаңарды талкаладыңар намазыңарды жүздөнүп окуган қыбылаңардан да сыйлуу қадырлу барктуу болған бір момын мұсылманға жала жаптыңар Мүдірілгенді қайра түртіп тептіңар, жығыттыңар. Эмнің менен мақтанат эми пайғамбар қияматта. эмнең менен жала жаап анын етін чийки жегениң менен деп мақтанабы эртең пайгамбардын алдына қайсы жүзүң менен барасың бир учур келет сен жала жаап мүдүрүлтүп каралаган муфтий менен эртең намазда бір сафка туруп қаласың. же ал сенин жаназаңға келіп калат же дасторкондун эки бетинде маңдай теске болуп отырып қаласың. кантип жүзүн қарайсың эми шыбап шыбап сүйлөп алып эй туғаным.